Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 17 декабрь 2024-жыл. Мен сиздерге мына ушул бүтүп эле калайын деген жаңы новостройка домдон сатыла турган үч бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Баасы өтө арзан баага коюлуп атат. Менимче, бул квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер Южный, Саламат курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам. Южныйдын центрине келесиздер. Центринде аялдама бар, жанында катар катар эски домдор деле бар. Ошол жерден бир адыр тарапка 300 метр жүрүп, оң тараптагы кызыл заправканын жанындагы көчөгө кирип, түз жүрүп келсеңиздер, ушул Саламат курулуш компаниясы куруп жаткан жаңы домдордун алдына келип каласыздар, туугандар. Анан могул жерде сырткы фасады бүткөрүлгөн биринчи блогу деле турат, көрүп атасыздар. Сатылуучу квартирабыз ушул домдун ортоңку подъездинде, сегизинчи кабатында. Анан могул жакта айнек терезелери деле уже секин секин коюлуп келип аткан учур экен, туугандар. Лифт менен лестницадан чыгып, солго бурулсаңыздар, мына ушул тарапта сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Күнгөй бет, жалпы аянты 84,5 квадрат метр. Ремонтко, кудай буюрса, жазында берилет экен, туугандар. Могул жерге фирма эшикти орнотуп берет. Бронь эшикти ачып кирип келе бериңиздер. Эң негизгиси, бышкан кирпич, электромонтаж бүткөн, кум шубак болот секин секин, айнек терезелери дагы коюлат. Мындайча айтканда, көп эле жумуштары бүткөрүлүп, сиздерге өткөрүп берилет. Так, могул жердеги эшикти ачып кирдим деп элестете бериңиздер. Оң тарапта душ, ажаткана. Түз жүрүп барсаңыздар, родительский, бул жагы зал, бул жак детский, могул жагы кухнясы, туугандар. Эң негизгиси, бышкан кирпич, туугандар. Башка строй компанияга окшоп бир газоблок, пескоблоктордун курган жери жок. Анан могул жерде биринчи блогу бүткөрүлгөн, сырткы фасаддары бүтүп турат. Жазында деле ушул мен турган блокту фасаддарын жасап, кудай буюрса, ремонтко тапшырат. Анан күнгөй бет, бул кухнянын лоджиясы. Так, жүрүңүздөр эми, туугандар, кыска нуска тез тез маалымат берейин. Калган маалыматты ээсине чалып, кийин келип көрүп, дагы да бир толук маалымат аласыздар. Так, биринчи комнаталарын көргөзөйүн. Бул экинчи бөлмөсү, детский кылып алсаңыздар жакшы болчудай. Бул жагы зал, туугандар, конок бөлмөсү. Бул жагы родительский же бул жагын кухня кылып туруп, могул жакта кухня дедим го, аны родительский кылып алсаңыздар болот. Эми ал жагын өзүңүздөр каалагандай кылып бөлүштүрүп аласыздар кийин. Менимче, могул жери спальный болчу да, себеп дегенде могул жагы лоджиясы деле бар, көрдүңүздөр. Күнгөй бет. Так, техпаспорттору бериле элек, бирок документтери так, закон түрүндө өзүбүз өткөрүп беребиз деди ээси. Так, эми санузелдерин көргөзөйүн, жүрүңүздөр, барыңыздар, күтүп калыңыздар. Мына, туугандар, санузели. Бул жакта болсо ажатканасы, экөө отдельно отдельно болот экен. Негизи жакшы планировкасы, баардык айнек терезелери күнгөй бетте. Эртең менен баштап бир саат 1ге чейин, кудай буюрса, квартирага күн тийип турат. Эми, туугандар, баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайын. Сегизинчи кабат, үч бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 84,5 квадрат метр, ар бир квадрат метри бар. Айткан баасында эч ким сатпайт. Обмен вариант жолдору дагы бар экен, чалып ээси менен сүйлөшүп көрөсүздөр.